Чоң рахмат, ыраазы болсун. Биринчиден, ошо Аллага чексиз шүгүр болсун, шүгүрлөр болсун, шүгүрлөрдү айтабыз. Ушу бүгүн Достук командасы менен аябай оор беттеш болду. Өзүңүздөр көрдүңүздөр, счет куушуп, 4-4 болуп отуруп, золотой голго чейин жеттик. Оюн аябай чоң деңгээлде өттү. Көрөрмандарга да аябай кызык оюн болду десем ойлойм. Кудай насип кылып, золотой голдо утуп алдык, кудайга шүгүр. Президентский 2025 президентский кубокто 4-4 болуп, золотой голдон утулуп калганбыз. Азыр буюрса, дагы ошол счет кайталанды, золотой голду биз салып кеттик буюрсунда. Эдилжан эңкет, ошолдон пас алып алдым, кудайдан болуп салып кеттим, ошол болду. Бош калдың окшойт Тайказанга жеткенде. Тайказанга жеткенде жок, бош калган жокмун. Жанымда адамдар, эме, Достук командасынын коргоочулар бар болчу. Ошол жерден бир рисковать этип көрөйүн дедим да, болуп кетеби депчи. Силкип жиберсем эле, казанга түшүп кетти. Бул да кудайдын буйругу экен. Достук командасына да бизден кетсе кечирим сурайбыз, таарынып капа кылган болсок. Ал командага ийгилик каалайбыз. Элдин мындай сүрүп турганы, тем более Таластагы поляда, ушул жерден да дух берди десем болот. Эми көрөрмандарга не дейсиз? Көрөрмандарга Алла ыраазы болсун, чоң рахмат. Көп бөрү бар, көрөрман бар, көп бөрү бар. Эч качан бөлүнбөйлү. Бул жөн гана оюн. Утканын да, утулганын да көтөрүп билели буюрса. Ошол эми буюрса, алдыда Намыс командасы менен финалга беттешебиз. Ал командага ийгилик каалайбыз. Эми буюрса, кызык оюн болот финалда. Ушул учурдан пайдаланып, ата энем, бир туугандарыма, чоң апама, баарына Алла ыраазы болсун. Алар болбосо биз кимбиз? Алардын ушундай дубасы менен колдоп, уурстап турганы менен ушундай нерсеге жетип атабыз. Ата энеме чоң ыраазычылык билдирем. Ошолордун мээнети менен, ошолордун дубасы менен кырсыктабай жакшы оюн көрсөтүп атабыз буюрса. Оюндарга келип көрүшөбү? Жок, оюндарга келбейт. Үйдөн деле негизи телевизордон араң көрүшөт. Мамам дагы көрө албайт оюнчу, чыдабай кетет. Эки эле тайм көрдүм, үчүнчү тайм көрбөй койдум деп жаңы сүйлөшкөндө ушинтти. Бүгүн жеңдиңер алгач, кимге байланыштуу, кимге сүйүнчүлөр? Оюндон чыгып эле мамама чалдым. Оюн алдында дагы сөзсүз түрдө телефон аркылуу батасын. Ооба, албетте, оюнга кирип атканда чалып, үйдөгүлөргө, чоң апамдын, үйдөгүлөрдүн ак батасын алып киребиз. Оюндан чыгып атканда сыра чыгып эле телефонумду алып, үйдөгүлөргө байланыштым.